1-Май району, Бишкек шаары, Салкын кубанычы, туугандар. Кыял көчөсү, 40-даректе мына ушундай сонун үй сатууга чыкты. Мектеп, бала бакча, суу, свет баары бар. Участоктун жалпы аянты 6 сотух. И бул үйүбүз алмашуу жолдору дагы каралган. Алмашуу жолдору мына Маловодный, Сокулук, Беловодский жакта үйүңүздөр болсо, ээсине чалсаңыздар, алмашуу жолдорун сүйлөшүп аласыздар, туугандар. Достор, сиздер бул жака келүү үчүн Молодая Гвардиядан түз түшөсүздөр. Ылдый түшкөндө кругтан бери өтсөңүздөр, Озерный конушу, Озерныйдан бери Мурас Ордо конушу. Мурас Сити магазин ориентир алып туруп, түз өйдө карай чыгып келсеңиздер, мынау Салкын конушу. Бул жакта шаарга тынбай 43, 41, 911 маршруттук каттамдары тез тез каттап турат. Могу мечит, мечит ориентир алып, биринчи, экинчи көчөсү, Кыял көчөсү, 40-даректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Мына, достор, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө жактан көрүнүшү. Бул Кыял көчөсү, Салкын конушу, 40-даректе жайгашкан. Бул мына көчөсү мына ушундай кенен. Ылдый жак менен деле кирип келсеңиздер болот, мечиттен бери карап, и өйдө жак менен дагы кирип келгенге мүмкүнчүлүк бар, туугандар. А бул көчө жакта мына өйдөңкү жагы кошунасы менен могу блок бүткөн жерден чектешкен жер болсо, и мында келип, бул жакта ворота, и воротадан дальше келебиз дагы, бул жагы мына кошунасынын сарайынын чектешкен жеринен, ылдыйкы кошунасы менен чектешкен жери, туугандар. Бул үйдүн алмашуу жолдору дагы каралган. Беловодский, Сокулуктарда үйүңүздөр болсо, ээсине түздөн түз чалып, алмашуу жолдорун дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Мына, достор, сатылуучу үйүбүздүн короо жайына кирдик. Киргенде эле моундай болгон чоң площадка. Бул жерге бир, эки, даже үч машина деле батат. Бул жакта мына сатылуучу үйүбүз, мына ушундай чоң болгон төрт комната бул жакта үйүбүз бар. И бул жакта мына бул азыр ээси өзү жашап аткан временкасы, и мунун артындагы бул жак швеясы. Участоктун жалпы аянты 6 сотух. Үйдүн баасы 95 000 доллар. Сүйлөшүү жолдору каралган, түздөн түз, ортомчусуз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Үйгө кызыккандар болсо, ээси менен түздөн түз байланышсаңыздар болот. Ээсинин номери 709 34 97 51 номерлерине кайрылсаңыздар болот, туугандар. Ошондой эле ээсинин экинчи номери 703 71 73 93 номерлерине түз кайрылсаңыздар болот, туугандар. Бул үйүбүздүн короо жайы моундай болгон блок менен кругом айлантасы тосулган, туугандар. Бул өйдө жаккы кошунасы менен чектешкен жери болсо, и бул жак алдыңкы забордон күн батыш жактагы кошунасы менен чектешкен жери. Бул жакта ажаткана, бул жак мына жашыл зона, суу чыккан, бул жакта свет бар, мектеп, бала бакча, бирөө эмес, эки мектеп, эки бала бакча бар, туугандар, биякта. Мынакей, бул үйүбүз моундай болгон мощный кирпич менен бүтүптүр. Бул үйүбүздүн арт жагынан көрүнүшү. Мынакей, арттан дагы күн батыштан эки айнек коюлган, мына суу түтүкчөлөрү түшүрүлгөн. Үйдүн артасына моундай кичинекей фундаменттен дагы жол салынган, туугандар. Эми сиздерди үйдүн ичи менен тааныштыра кетейин, туугандар. Мына, достор, бул кире бериш холл. Моундай болгон чоң панорамный айнек, мынакей, зыңкыраган айнектен коюлуптур. Кире бергенде мына бул жак кухня экен, азырынча мындай бөлмө кылып жашап атыптыр. Бул жак кухня экен, баардык суу түтүкчөлөрү кирген бул жака, достор. И бул жака келгенибизде, мынакей, бул жагы зал. Бул жерде мына электр щит орнотулган. Түз келгенибизде мына бул жакта бир комната. Мына келесиздер, палас саласыздар, жашай бересиздер, туугандар. Күн батыштан эки айнек орнотулган. Мынакей, ремонттору полный бүткөн, бир гана палас салып жашай бересиздер. Андан бери түз келгенибизде, мына бул жагында түз келгенибизде дагы бир комната. Бул деле толук бойдон бүткөн. И астыга полду жасайсыздар, палас салып жашай бересиздер. Бул жактан эки айнек орнотулган, мынакей, түндүк жагынан эки айнек орнотулуптур, туугандар. И потолок, мынакей, ремонту толук бүткөн. Дагы бери келгенибизде, мына бул жакта санузел. Мына санузелдин ичи баары бүтүптүр, ванна, бул жакта күзгү, аристон, баары орнотулган, туугандар. И ички ажаткана дагы бар экен, сыртта дагы бир ажатканасы бар. Ошондой эле келип туруп, бияка кайрылганыбызда, бул жакта дагы бир комнатасы бар экен. Бул деле ремонту почти толук бойдон бүткөн, бир гана полу калыптыр. Полун жасайсыздар, палас салып жашай бересиздер, туугандар. Үйдүн баасы 95 000 доллар. Сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз, ортомчусуз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Жана ошондой эле, туугандар, бул жакта мал кармаганга, дыйканчылык кылганга дагы абдан ыңгайлуу экен. Мына бул жакта мал сарай, мына үстүңкү канасына, үстү жагына кашек сактасаңыздар, алдысына мал сактайсыздар. И бул жерде азырынча жашаганга мына убактынча эки бөлмөлүү временкасы бар, кондиционер кириптир бул жака. Мына, достор, бул сатылуучу үйүбүздүн бул жагындагы эки бөлмөлүү квартира и временкасы, кечиресиздер. И мына бул жакта бир комната, мынакей, бул жакта эле толук ремонт бүтүптүр. И бул жагында дагы бир комнатасы бар экен. Үйдүн баасы 95 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Түздөн түз, ортомчусуз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Ээсинин номерин экранда калтырып кетебиз.